Fiko'da radyatırdan su kaynap, ventilatör işteği kalan uçurda. Birinci ele tekşerle turgan jağı. Nol yerde datçik var. Su datçik. Ашул. Şunu штекерде суруп туруп ошого эки штекерди бириктириш үчүн зымты көрөсүздөр. Мына бир кызыл, бир жашыл болуп турган провод. Мына азыр биздин колубузда мындай болгон кабель бар, зым. Мына ушул зымды датчиктин штекерине эки жагына бириктирип саябыз. Мына иштеди туугандар. Ушул жол менен текшерсеңиздер болот. Значит, биздер эле жакшы. Дагы бир жолу текшерип көрөбүз. Назым штекердин бир жагына киргизип мына экинчи жагындагы саябыз. Ama ventilatör işledi. Eğer de yolda olsanız da uzak yolda su kaynab işlemeyi kıynalsanız da ama şunu da kılıp priyamoy kılıp geçseniz de bolot. Birinci yerden ikinci yerge jet alış için. Birok pastayını bulmanın cürüş için mesela bir beytelim. Sebebi akümülatora küçük elet. Экинчиден машинаны да көп муздатып берет. Мына ошондуктан биринчи текшергенде ушул штекерден эле текшере койсоңуздар болот. Через релени чукулап отурбай эле. Демек азыр бул жерде экөөнү бириктиргенде бул иштеп жатат. Значит, реле жакшы эле иштеп жатат. Перде хранители дагы бар аз ичкери жакта салону. Аны да көргөзүп берем. Азыр прямой кылып иштеттик. Мына ушул бойдон эле салон жактагы перде хранителди көргөзөбүз. А торпеданын астында руль жакта эле. Ал жерде катар перде хранителдер турат. Мынал жашыл светтеги перде хранитель. Мына ушул сунуку. Мен астын ак кылып чизип койдум, чтобы көрүнүктүү болуш үчүн и постоянно ушул проблема болгон үчүн чизип койгонбуз. Мына азыр өчтү вентилятор. Кайра ордуна саябыз. Иштеп атат. Мына туугандар, ушундай кылып текшерсеңиздер болот.